Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Сатууда ушул кочкор тумшук өспүрүм бар экен, 1,5 жашар экен. Россиядан келиптир. Азыр маалыматтарын алып берем. Маратке, ушу тай боюнча бир айтыңчы. Муну өзүм алып келдим дедиңиз ушу Абакандан. Абакандан өзүм алып келгем. Канча болду муну алып келгениңизге? Бир ай болду. Бир ай болдубу? Бир Ары ай. Бастырып коюңчу. Бир ай болуптур келгени, туугандар. Жылкынын мына эти орто экен. Ден соолуктары кандай, Марат, ичип жегендери? Жекши калада жок. Буттары тазабы? Буттары таза. Бир жолу минилди. Бир жолу минилдиби? Бастыра бериң ылдый. Бир аз азоорок экен. Бир жолу минилсе, толук үйрөнө элек экен, э? Туяктары өзүп кетиптир жылкынын. Кыймыл аракеттери өтө жакшы экен, бакубат болгону менен. Мынакей, кочкор тумшук экен башы. Бою канча чыгат, Маратке? Бою өлчөнбөдү, канча экен? Катыраак айтың, угулбай калат. Бою өлчөбөдүм боюн. Бою өлчөнбөдүбү? Точно канча экенин билбейм бою. Бою өлчөнбөптүр. Чатка аяктарды карагыла. Бою өлчөнбөптүр, туугандар. Жаска кунан болот, а жаска 2 жаш болот. Баасын канча дейсиз, Маратке, баасын айтың? Баасы 180 000 кеми бар да. 180 000 кеми бар, э? Дареги, туугандар, Аксы району, Кербен шаарында. Баасы 180 000, кеми бар экен, туугандар. Биздин туугандар, номерлерди жазып калтырабыз. Ошол номерлерге байланышка чыга бересиңер. 180 000 кеми бар экен.